Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен, — дейт, — өтө жакшы билем, — дейт, — бейишке эң биринчи кирген кишини, эң биринчи кирген кишини жана өтө жакшы билем, — дейт, — дозоктон эң акыркы чыккан кишини да билем», — дейт да. «Бейишке эң биринчи кире турганды да билем, — дейт. Экинчиси экен, дозоктон эң акыркы чыкканды да жакшы билем», — дейт. Ошо эң акыркы чыккан тууралуу айтып берди да. Кыямат күнү бир киши алып келет экен бергенде, дозоктон эң акыркы чыга турган киши да. Ошо алып келип, чоң күнөөлөрүн чекеге коюп коет экен дагы, кичинекей күнөөлөрдүн баардыгын мойнуна алдырта баштайт экен. «Мынаны кылгансыңбы?» Ал баардыгын мойнуна алат да. Чекеден кичинекей күнөөлөрдү мойнуна алып атат, алып атат, алып атат. Эми коркуп атат: бул чоң күнөөлөргө кезек качан келет? Кичинекей күнөөлөрдүн баардыгын мойнуна.